По-солдатски кыймылдагыла. Бисмилла рахмани рахим. Жакшылыктар болсун, э. Ушу жолдорубузда жакшылыктар болуп, элибизге кызмат кылган жакшы жолдордон болсун. Да, кимге? Мына журналисттер, силерге. Рахмат. Сизди жаздым. Кыргыз автономдук жылдыгына конкурска китеп жазып. Болду, болду. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Мына ушинтип бүгүнкү ноокат жолундагы ачып алдык. Урматтуу көрүүчүлөр, баарыңыздарга ассалому алейкум. Биз эми Ноокат шаарынан, Ноокаттын так ортосунан сатууга чыгып турган эки магазин тууралуу сиздерге маалымат берели. Андыктан сиздер биздин видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Бул жер Ноокаттын ушул базардын башы, бул жагы Ак Булактын стоянкасы. Ал эми ушул көчөгө түз кирсеңиздер, Асан Үсөн деген эки магазин сатылат, достор. Эки магазиндин ушул баш багып, ушул базардын ичин аралап бара жатканыңыздарда сиздерге магазин тууралуу мен өзүм толук маалыматты берем. Баалары сөзсүз түрдө айтылат, жөндүү арзан баага коюлуп атат, достор. Эгерде жакса, сөзсүз түрдө алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бул магазин ошол эле Агро ветаптекада иштеген Асилбек аканын магазини. Оң колго бурулган жерде эки этаж магазиндер бар. Бул жакта катар аптекалар бар. Ал эми могул жерде ветеринардык агро дарыканасы. Бул дарыкана Асилбек аканын дарыканасы. Ушул Асилбек аканын бүгүнкү чыгарылышта Асан Үсөн деген негиз магазиндерин сатууга чыгарат. Эки магазин тең, размерлери бирдей. Сиздерге азыр квадрат метрин толугу менен айтамын. Эгерде, достор, жакса, келесиздер дагы соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ал эми мына ушундай соодасы жүрүп аткан магазин, достор. Мен бул магазиндин ичин биринчи, азыркы учурда обувьтар саткан мезгил экен, ичин бир сиздерге жакшы кылып көрсөтүп коеюн. Мынакей ичи 30 квадрат метр, 30 квадрат метр даяр ушул стеллаждары менен, же болбосо ушул буюмтайым магазин, продуктовый магазин кылсаңыздар да болот келечекте. Баалары сөзсүз түрдө айтылат. Эгерде жакса, келип соодалашасыздар. Үстүндө мына потологуна, достор, плита басылган, кадимкидейчи плита басылган. Кийин келечекте эгерде фундаменти жакшы болгон болсо, экинчи кабатын урсаңыздар да болот. Ичи 30 квадрат метр. Келип магазинди көрүп, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ал эми мындай магазинде Ноокаттын так центринен, базардын ичинен эмнеге сатып атат десеңиздер, достор, мындан башка дагы чоң бизнестерди ачып куруп аткан мезгили. Аны биз дагы көзүбүз менен көрүп турабыз. Ошондуктан ушул магазинди сатып коюп аткан мезгили, достор. Ал эми экинчиси дагы ичи, биринчисинде эле ичи 30 квадрат метр. Ушул верандаларына пластик каражаттары менен мындай бир тосмолонгон. Үстү, бунун да үстү потологу плита басылган. Келечекте ушул экинчи кабатындагы, эгерде фундаменти эгер жооп берген болсо, экинчи кабатын урсаңыздар дагы болот, эгерде чоң бир магазин кылам десеңиздер. Ал эми мен могу эшикти көрсөтүп кетейин сиздерге. Бул эшикте, бул сайдын үстү деп ойлобоңуздар. Бул документальный жооп берет. Мына сайдын үстүнөн, мына сайдын мына жагында Союз маалында кадимкидей курулуп, магазиндер курулуп, ал эми бул сайдын үстүндөгү курулуштарды быйылкы жылы бузуп, мына ушундай кылып алып койду, көрдүңүздөрбү, урматтуу көрүүчүлөр. Эми сиздер келесиздер дагы сөзсүз түрдө магазинди жеринен көрүп, соодалашсаңыздар болот, баалашсаңыздар болот. Ал эми бул магазиндердин кызыл китеби, документтери баары так жана даана. Келсеңиздер оформить этип өткөрүп берет өзү. Мына, достор, эми сиздерге бир эң эле кызык жерин айтайын. Бул илгери ушул Союздун алдында, Союздун мезгилинде курулган магазин. Өзүнчө мына жерден бөлүнүп турат, көрдүңүздөрбү? Мынадан мына жагы. Анан эми ээси ошол өзү бир чоң бизнес баштагандыктан магазиндерди сатууга туура келип турат. Баалары жөндүү, достор, арзан. Эгерде келип көрүп, ээсинин колун кармап соодалашкандыкы. Баалары эң кызык жери келишим баада. Келесиздер дагы, соодалашасыздар. Келип, ушу ээсинин колун кармап, соодалашып, жеринен көрүп баалашсаңыздар болот. Мынакей, алды дагы өтө кеңири. Мына тепкичтерине дагы мындай бир плиталарды басып, өтө бир жасалгасы аябай сонун. Продуктовый кылсаңыздар да болот. Бул жерге бир кандай бир мини столовый ачсаңыздар да болот. Чындыгында бизнеске ылайык магазиндер, эки магазин сатууга чыкты. Келесиздер, соодалашасыздар, баалашасыздар. Ал эми бул стеллаждарды дагы ээси калтырам дегендей кылды. Балким, келишип калсаңыздар, булар менен чогуу ичиндеги эмеректер дагы калат. Келиңиздер, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Сиздер менен Универсал Базар каналы болду. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.